Бышканын шайлоо жыйынтыктары боюнча берген соңку маалыматтарына таянсак, жогорку кеңешке 4-5 партия өтүшү мүмкүн. Автоматтык түрдө эсептөөчү системанын жыйынтыгы боюнча Биримдик партиясы лидерлик кылууда. Ага шайлоочулардын 24,145% добушун берген. Бул партияга жогорку кеңештен 46 мандат алууга шарт түзүшү мүмкүн. Анда 7-чи чакырылышка Биримдиктин тизмеси менен шайлоого катышкан азыркы 6-чы чакырылыштын 20 депутаты кайра барып, мурдакы жылуу жумшак орундарын ээлеп отуруп калышат. Акылбек Жаманкулов баштаган тизмеде чуулу мыйзамдары менен эсте калган эл өкүлдөрү жана кызматын учурунда кыйрата албаган өкмөт мүчөлөрү да бар. Марат Аманкулов, Биримдик партиясынын лидери, тизмеде 11-чи орунда, 6-чы чакырылыштын депутаты. Орусияда жыйындардын биринде биздин 30 жылдык эгемендигибиз ойлонууга жана кайтууга мезгил жеткенин көрсөттү деп айтканы кызуу талкууга алынып, нааразы болгондор тизмеден алынсын деп талап кылышкан. Гүлшат Асылбаева Биримдик партиясынын тизмесинде 32-чи орунда турат. Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаты, чуулуу маалыматты манипуляциялоо жөнүндөгү мыйзам долбоорунун автору. Аида Исмаилова тизмеде 36-чы орунда, 6-чы чакырылыштын депутаты жана өкмөттө социалдык блокту тейлеген вице-премьерлик кызматты аркалады. Эпидемия күчөп турганда элди таштай качып шайлоого чуркаган өкмөт мүчөсү катары эсте калды. Азырынча 2-чи орун менен келе жаткан Мекеним Кыргызстан партиясы Биримдиктен болгону бир мандат аз алышы мүмкүн. Шайлоочулардын добуштарынын 23,195% алып, 45 депутаттык мандатка ээ болору болжолдонууда. Мирлан Бакиров шайлоого партиянын лидери катары катышып, тизмеде 1-чи орунда турат. 5-6 чакырылыштарга Республика жана Өнүгүү Прогресс партияларынан депутат болуп барган. Сапары карып бара жаткан 6-чы чакырылышта вице-спикер кызматын аркалап жатат. Искендер Матраимов партиянын эң көрүнүктүү талапкери экендиги талашсыз 10-чу сапта жайгашкан. 2015 жылкы парламенттик шайлоодо жогорку кеңешке бийликчил КСДПнын тизмеси менен келген. Иниси Райымбек Матраимовдун дарегине айтылган коррупциялык айыптоолорду эл алдында дайыма четке кагып келет. Ибрагим Жунусов, Мекеним Кыргызстан партиясынын 3-чү савында турат. Бардык бийликтин тилин тапкан коомдук жана мамлекеттик ишмер катары белгилүү. Ак жол, Ата Журт партияларынын тизмелери менен 2 жолу депутат болгон. Буга чейин Түркия жана Өзбекстанда элчи болуп иштеген. Эл арасында Райымбек Матраимовдун өкүл атасы экени айтылып жүрөт. Элнура Алканова, Азаттык жана Клооптун мурдагы журналисти. Матраимовдордун үй-бүлөсү менен тыгыз байланышта кызматташат. Мурда Райымбек Матраимовдун мүлкү боюнча Азаттыкта иштеп жүргөндө иликтөө жүргүзгөн. Бирок 2019 жылы Азаттыктын Матраимовдордун Кыргызстандан 700 миллион долларды чыгарып кетишине байланыштуу материалдарына каршы иликтөө жарыялаган. Алдын ала маалыматтар боюнча Кыргызстан саясий партиясы дагы 7% чекти багындырып, жогорку кеңеште 16 депутаттык креслого ээ болору болжолдонууда. Канат Исаев сын менен чырдан башы чыкпаган талапкер партиянын лидери жана тизменин башында. 2008-2010 жылдары Токмок шаарынын мэри болуп турган кезде коррупция беренеси менен айыпталган. Бирок кийин мөөнөтү өтүп кеткендиктен иш кыскартылган. 2017 жылы бийликти күч менен басып алууга даярдык көргөн деп кармалып, кийин үй камагына чыгарылган. 5-6 чакырылыштын депутаты. Дастанбек Жумабеков тизмеде 7-чи орунда, жогорку кеңештин төрагасы. 2015 жылы да ушул эле партиянын курамында депутат болуп келген. Эл арасында Макалё деген каймана аты бар жана Абылгазиевдин адвокаты деп аталып жүрөт. Шаршенбек Абдыкеримов өлкөдө алка магнат катары таанымал жана Кыргызстан партиясынын негизги демөөрчүсү. Тизмеде 9-чу сапта жайгашкан. Кыскасы, жогорку кеңештин 7-чи чакырылышы 6-чы чакырылыштан көп деле айырмаланбай калды көрүнөт. Сиз дагы ушундай курамдагы парламентти күттүңүз беле? Чынара Нурсейитова, Эрнист Өмүралиев, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.